Ассалам алейкум, урматтуу достор, кандайсыңар? Жакшы эс алып турдуңарбы? Жаратканга шүгүрлөр болсун. Кайрадан мына биз таңды көрүп турганыбызга. Бүгүн ойлонуп көрөйлү деп чечтим. «Калптын казаны кайнабайт» дейт. Ушул сөздүн, ушул биздин кыргыздын накыл сөзүнүн логикалык мааниси кандай? Калптын казаны кайнабайт. Мен анык билбейм, бирок өзүмчө ойлонуп көрдүм. Кайнабаган тамакты жесең, ден соолукка зыян деген мааниде алынган болсо керек. Кайнабаган, бышпаган тамакты же чала бышкан тамакты жесең, ден соолукка зыян бергендей эле, же кайнабаган тамакты ичсе болбой тургандыгын эске алуу менен, калп сөзүн дагы ошондой эле бизге кереги жок экендигин билдирсе керек. Кайнабаган тамакты жесең, ичиң ооруйт го. Ошондой эле калп сөздү уксаң дагы зыяндуу экендиги билинет да. Калп сөздү ишенип алып, калп сөзгө ишенип алып, калп сөздү башкаларга таратып жүргөн жакшы эмес деген маани болсо керек. Кимдин кандай пикири бар?